Бизге биринчи жолу келип атасыңар силер, сразу эле кодексти алып келип атасыңар бизге. Эмне, бизге алып барып Токойду көргөзүп, эмнени өзгөртүп атасыңар, мындай талкуу кылган жоксуңар да, Алмаз Мустафаевич. Анан келип туруп эле ме могерекини бир эле комитеттин отурумунан карап бер деген, бул кандай, туурабы же министри жок? Ошондо Рустамбек өзү ар бир депутат менен иштеп, ар бир комитет менен иштеген, Раматылык. А сиздин министриңиз 6 айдан бери жок, комитетке басып келип койбойт. Ордуна жибербейт бизди шылдың кылгансып Санарип менен алектенген орун басарды. Урматтуу президенттин өкүлү, бизге сыйлайсыңарбы же сыйлабайсыңарбы? Бизди сыйлабасаңар, биз да силерди сыйлабайбыз. Акыркы убакта өкмөт көнүп алдыңар Жогорку Кеңешке игнор кылып, сыйлабай койгондо. Хорошо, мыйзамдуу укугуңарды колдонсоңор, биз да колдонолу анда мыйзамдуу укугубузду. Бул эмне шылдыңбы? Токойго Санарип министрдин орун басарын алып келесиңер, министрдин. Алмаз Мустафаевич, мындай болбойт да.